Урматтуу бир туугандар, чындыгында аял затынын милдети, аял затынын жашоодогу ролу, мааниси өтө зор. Дүйнө жүзүндө бир дагы система, бир дагы түзүм, бир дагы дин, бир дагы мамлекет, бир дагы өлкө ошол аял затын колдогондой, аял затын көтөргөндөй, ислам дини көтөргөн эмес. Болгону биз көп учурда динибизди туура эмес, мындай бир түшүнүп алгандан, динибизди туура эмес мындай бир маалыматтардан алып алгандан, ошол дин боюнча маалымат жок болгондон биздин аялдар өздөрүнүн укуктарын, милдеттерин, өздөрүнүн ордун билбей келет чындыгында. Ислам дининде, биздин мусулманчылыгыбызда аял киши төрөлгөндөн баштап акырет сапарына узаганга чейин дайыма камсыздыкта болот. Шариятыбызда аял киши эч убакта өзүмдүн жанымды өзүм багам деген сөз менен эч убакта алектенбейт. Ага эч убакта башын оорутпайт. Ал төрөлгөндөн баштап акыр сапарга узаганга чейин чыныгы ислам өкүм сүргөн жерде ар бир аял заты өзүн ханзада, өзүн ханыша сезип өтө тургандай мүмкүнчүлүктү жаратууга калган эркектердин бардыгы милдеттүү болот. Аял киши, кыз киши үйдө төрөлгөндө пайгамбарыбыз айтат, эгерде кимдир бирөөнүн үйүндө 3 кыз төрөлүп, 3 кызга жакшы тарбия берип, жакшы илим билим берип, жакшы адеп ахлак берип, кийин жакшы жерге турмуш кузата турган болсо, ушул адам бейиши болот деп айтат. Дегенде 2 кызы барлар айтыптыр, 2 кызы барлар кандай болот десе, 2 кызы барлар дагы мына ошондой болот десе, жалгыз кызы барлар айтыптыр, бир эле кыз багып тарбиялап өстүргөндөр десе, алар дагы мына ошондой болот деп. Бирок эркек балдарды тарбиялап өстүрсө, 10 тарбиялап өстүрсө деле ошондой деп айтылган эмес эч жерде. Бул ошол кыздарга айтылган. Бүтүндөй жердин бардын, ал эмес өзүбүздүн кыргыздын салтында деле уул төрөлбөй кыз төрөлсө, бардыгы мурдун чүйрүп, ал эмес ажырашып кетип калгандар бар. Бирок биздин динибизде кыз төрөлсө, шарият өзү сүйүнчүлөйт. Бирок аны сүйүнчүлөгөндө кыргызда кыз төрөлсө 40 жылкы сүйүнчү деп айтса, жаннатыбызда, шариятыбызда бейиш менен сүйүнчүлөйт. Эгерде ошол кызга тарбия берсең, билим берсең, илим берсең, окутуп, чокутуп, туура жерге турмушка бере турган болсоң, сага ошол бейиш болсун дейт. Андан кийин бул кыздын тамак ашы, кийим кечеги мына ошол атасынын мойнунда болот. Атасы мейли дараткана тазалап иштейби, мейли уйчу койчу болуп иштейби, мейли падыша болобу, айырмасы жок. Ошол кыздын илимин, билимин, адебин, тарбиясын, кийим кечек, тамагын сөзсүз түрдө камсыз кылууга милдеттүү болот. Ал кантип рызкы табат, ал анын проблемасы. Бирок аял киши, кыз киши үйдө эч кандай кыжалат болуп калбаш керек. Ошон үчүн айтылат, мусулман дининде, дүйнөсүндө, мусулман ааламында ар бир кыз өзүнүн үйүнүн ханышасы деп ошон үчүн айтылынат. Эч убакта ал башка бирөөдөн кемебеш керек, корсунбаш керек, дайым ушундай бир башын көтөрүп жүрүш керек. Андан кийин илим алып, билим алып, илим алган келгенде көбүнчө бизде мыногу динге келгенден кийин кыздарыбызды окутпайбыз, мектепти көрсөтпөйбүз, башканы кылбайбыз. Анан эптеп эле ошо намаз окуганды үйрөнсө эле болду деп, ошол кыздарды билимден четтетип аткандар бар. Бул таптакыр туура эмес маселе. Анткени динибизде, Кур'ан-ы Каримде аялдар эркектердин бир тууганы деп айтылат. Бул деген сөз, эркектер кандай укуктардан пайдаланса, аялдар толук түрдө мына ошол укуктардан сөзсүз түрдө пайдаланат. Пайгамбарыбыз алейхиссаламга күндөрдүн бир күнүндө ошол убакта аялдар келип айтышты: "О Аллахтын элчиси, эркектер сиз менен дайыма чогуу жүрөт, жумага барат, башкага барат. Анан сизде маселе угуп, алар илимдүү болуп кетти. Биз калып калдык. Бизге дагы сабак өтүңүз" деп талап кылышты. Талап кылганда Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Силер ар жуманы мына күнү момундай баландай жерге келесиңер, ошол жерде силерге сабак болот" деп, ошондон ары дайыма Пайгамбарыбыз өзү аялдарга келип сабак берип турду. Демек аялдар илим талап кылууга, булардын укуктары сөзсүз түрдө бар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Талабул илми фаридатун аля кулли муслимин ва муслиматин". Илим талап кылуу ар бир эркек аялга парз дейт. Эркекке кандай парз болгон болсо, аялдарга дагы мына ошондой эле парз. Ошентип илим алып, окуп, чоңоюп, андан кийин турмушка чыга турган болот. Турмушка чыккан учурда, мына ошол турмушка чыккан күндөн баштап, ошонун тамак ашы, кийген кийими, жаткан төшөнчүсү, таранган тарагы, башын жууган самыны, ушунун бардыгы ошол анын күйөөсүнүн мойнундагы милдети болот. Ал эртең менен эмне жейм деп ал ойлонбош керек. Бүрсүгүн эмне кийем деп ойлонбош керек. Кыш келип калды, мен көмүрдү каяктан алып келем, шырагымы жагамбы деп эч убакта айтпай турган болуш керек. Мына ошону биздин динибиз милдеттүү кылган.
Эгерде кокустан күйөөсү өтүп кетип, өлүп калып же башка бир нерсе болуп, Кудай Таалам андан бетин ары кылсын, ажырашып кете турган болсо, аял көчөдө кайрадан калбайт. Кайрадан мунун өзүнүн баласы бакканга милдеттүү болот. Эгер балдары кичине болсо, ага синиси бакканга милдеттүү болот. Эгерде алдар да кичине болгон болсо, кайра атасы бакканга милдеттүү болот. Бирок атасы өтүп кетсе, ислам өлкөсү, ислам мамлекети ошол аял заты болгон үчүн аны багууга милдеттүү болот. Ага мамлекет атынан акча каражат каралыш керек болот. Анткени ал аял заты, ал көчөгө чыгып көмүр ташыганга, ал барып кароочулук кылганга, бир жерге барып иштегенге милдеттүү эмес. Ал өзүн өзү бакканга милдеттүү эмес. Балки мамлекет бергенди жегенге гана милдеттүү болуп эсептелет. Эгерде аял киши өзү иштей албай калып, ооруп кала турган болсо, ага жооп бербейт. Бирок алып келген тамакты жебей коюп, ооруп кала турган болсо, ага буга сөзсүз түрдө жооп берет. Анткени ал өзүн өзү каржылаганга милдеттүү, аны мамлекет карашы керек болот. Мына ушул бир гана биздин ислам динибизде айтылган маселе.